Бул аэровокзалдын проектisi. Азыркы действующий аэровокзалыбыз бизде 74-жылы курулган. Ошондон бери капитальный реконструкция болгон эмес да. Анасы 18 000 чарчы метрге көбөйтүп чоңойтуп атабыз. Муну южный направление өзөт. Андан башка моундай крытый стоянкадар бар. Бул жерде 600 машина галерея менен аэровокзал аэровокзал кирип кетет. Андан башка канча этаж болот? 3 этаж болот. 18 000 квадрат болот. Бул болсо биздин проект Манас 2ники. Манас 2-ни сыртынан ушундай ак мрамор менен жасалат. Ичинде дагы полностью жаңы капитальный ремонт болот. Премьерский зал же, ар жагында президентский, спикерский зал бар. Ана расширение болуп атат бул жактагы. Бул жерде Сандык Кожоевич бизде биздин генплан. Бул жол менен келатканда биз ортодон бул жерден кольцевой курабыз. Бул кольцевойдон бизде ол жерге 3 гектар жерге авиапарк куруп атабыз. Музей болот бул жерде. Эски самолеттор. Эски самолеттордун баарын коюп, андан башка бул жерде фудкорт болот, детский эмелер бар, балдарды, школьниктерди алып келип авиация менен тааныштырган. Анан болсо бул биздин жанагы действующий азыркы жолубуз. Бирок буга альтернативный биз жол жасайлы деп атабыз бул жерде. Эмки жылы азыр проект жасалып атат, эмки жылы бул жерден жасайбыз. А бул болсо правительственный Манас 2ге келип токтой турган жол болуп калат да. Бул биздин учуп конуу тилкебиз. Бул болсо бизде действующий экинчи категориядагы светосигнальный объектилер ушундай болчу. Бизде азыр 3-чү категорияны коюп атабыз. Жана туманда бул жерде бул жашыл менен белгиленген огоньдордун бардыгы жаңы коюла турган огоньдор. Ушул бекиттер мурун жок болчу. Азыр болсо булардын бардыгы дополнительно коюлат. Ушул самолетко берген услугалардын бардыгын азыр четинен автоматизация кылып атабыз. Бизде өзүбүздө да турат. Уруксат берсе сизге да чыгарып беребиз. Кийин сиз көрүп турасыз канча акча түшүп атат аэропортко, канча пассажирлар кетти. Ошонун баарын автоматизацияга алып келип атабыз азыр. Жаңы системаларды киргизип атабыз. Бул болсо оборудование Сандык Кожоевич азыркы биздин учуп конуу тилкеде колдонулуп аткан оборудованиялар. Могу керинди биз эмеден чыгардык, могу стоянкадан чыгардык, Лима, Жулетте. Ушундай слой керин чыкты мына. Бул бетон. Бул болсо асфальт, учуп конуу тилкесинде колдонулган асфальт. Бул болсо ошо материалдар ошол асфальтка кошула турган, жасай турган материалдар. Булар болсо жанагы биздин огни, светосигнальный огни деп коет. Уже бул диодныйлар. Мурун болсо жана галогенный болчу, диодный деп атабыз. Эң азыркы талапка жооп бере турган эң современный оборудованиялар. Ошолордун баардыгынын түрлөрү, берген түрлөрү. 3,5 миллиард сомго 40 миллиондон ашык долларга биз мындай техникалар сатып алдык. Ол мисалы үчүн мындай көп жылдан бери аэропорт бир эле жолу Жайкадан бекер грант кол алынган экен да. Биз болсо өзүбүздүн каражатка мондайдан үчөөнү сатып алдык. Бирөөсү эле 526 000 доллар турат. Мындан 6-ны сатып алдык. Россияда региональный аэропорттордун баарын ушундайларды коюп атабыз. Пожарный машиналар. Мурун МЧСтен колдончукпузчу. Булар бүт спецтехникалар. Бул болсо учактарды жылдыра турган техника. Булардын дагы бүт современный эмеден французский компания ТЛДден алдык буларды баардыгын. Булар болсо жанагы воздушный суднан учактарды суусун алмаштырып, санузелдерди тазалай турган техникалар. Бул болсо багажный лента, багажный тележкалар. Булар тягачтар, ошол тележкаларды ташый турган. Булар болсо источник наземного питания и печкалар. Буларда бардыгын бирден алып региональный жана аймактык аэропортторго коюлат. Булар болсо биздин спецтехникалар жана кар тазалаганга, чөптөрдү могу эмелерде тазалай турган. Грузовой терминалыбызга алынган техникалар булар. Бул жерде болсо биздин Осман деген операторубуз бар, жана бүткөн керосин иштеген. Ошондогу мондан 6 ушундай машина алдык. Булар дагы кымбат машиналар, $9,000 машиналар ушундайларды алдык. Өзүбүздө азыр толугу менен биз жаап алабыз да. Көп жылдардан бери Сандык Кожоевич ушундай техникалар алынган эмес да. Заправканы толук өзүбүз кылып атабыз. Өзүбүз. Беркилер баягы айткан боюнча чыгып кетти. 20 метрлер калып төмен. 25. Азыр ошо процедура кылып атабыз, кантип совместный кылганга. Юридический жагын жазып атабыз. Тиги жакта да мына автобустар турат, алардын да баардыгы жаңы алынды.
айдай турган машина ошол. Бюрону көрдүм. Бул жактан баштап уже жаңы покрытиялар кетти бизде. 2 слой асфальт, 2 осетка ушул жерден баштап уже бүт жаңы биздин азыр келген, учуп келген иностранный компаниялар, бүт пилоттордун баардыгы аябай жакшы отзыв калтырып атат. Бул күйүп турган көктөр, булар еще эски. Азыр жаңы алмаштырып келе атышат. 1,5 айдын ичинде булардын баардыгын бүтүрүп Жаңыланып калат. жаңыланып бүтүшөт полностью. Анан специально өзүнүн бир процедурасы бар, ошону бүтүрөбүз. Ошондон кийин уже декабрда уже бизде жаңы категория менен 3-чү категория менен Кудай буйрса иштеп баштайбыз. А мына для сравнения мен эскилеринде көргөзүп койдум, чтобы көргөндө көрсөтүп контраст кандай. Биякта Булар алмашылат да. Булар бүт алмашылат. Азыр постепенно жасап келе атышат. 1,5 айдын ичинде полностью бүтүшөт. Срок боюнча булар опережение менен кетип атат 1 ай менен. Пилотторго авиакомпаниялар келип өздөрү аудит кылышат да биринчи учуш үчүн. Анан алар келип биздин полосаны көрүп аябай жакшы отзыв калтырып атышат да. Анткени ар бир авиакомпания баягы шассиси талкаланат да, начар болсо. Анан ошого Калтырап түшүргөндө өлөт да, дөңгөлөктөлөт. Неме ходовойдо кетет да баягы. Системасы. Ооба, системасы. Мына ушулар кетип аткан жолубуз до конца наркы жака удлинение болуп атат да. Тиги жагынан барып аркы башына кошулат. Кошулат. А мунун кошконубуз эмнеси жакшы бизге? Самолеттор интенсивность көбөйгөндө келип конгондо сразу бул магистралга бурулуп кетип чыгып кетет. Освобождать этип коет. Бошотуп коет. Конгонго кийинки самолетко эрте бошотуп берет. Бошотуп берет. Могул освещениялардын баарын Санурга жаңы алмаштырдым. Мурун тусклый болуп турчу, эски. Азыр уже диодно көйдүрдүм бияка чейин. Булардын баары жаңы көйдүрдүм. Ардактуу мекендештер, урматтуу авиациянын кызматкерлери, бүгүн мен өлкөбүздүн негизги аба дарбазасы Манас эл аралык аэропортунда жүрүп жаткан реконструкция жана кеңейтүү иштеринин жүрүшү менен таанышканы келдим. Бул аэропорт Кыргызстандын эл аралык кадыр баркы өлкөбүздүн жүзү болуп эсептелет. Учак аркылуу Кыргызстанга келген ар бир меймандын өлкөбүз тууралуу алгачкы пикири дал ушул жерден калыптанат. Кыргыз авиациясы мамлекетибизди чөлкөмдүк авиациялык борборго айлантуу максатын ишке ашыруу аркылуу Борбор Азиядагы эң өнүккөн ата андаштыкка жөндөмдүү инновациялык тармактардын бири болоруна